Фарид Ниязов Талмазбек Атамбаев чакырып алып. Жакында Фарид Ниязов аппаратка урдана келип, орун басары Муканна Булгазиевдин кабинетине кирип, ой дарманын бөлүшүп турат. Экс-президент Атамбаевден сөгүү укканы төкпөй чачпай айтканы кандай? Ошого катар сыйы менен эле кызматтан кетип калуусун божурап, ыраазычылыгын билдирип, анан өздүн кабинетиндеги буюмдарын көтөргөн бойдон жолго түшүп турат. Кыргызга эркелесең эркеле, талтаңдаба деген кеп бар. Арызын көтөрүп жүрсө, оозуна келбегенин кайтарып алган Алмазбек аташкабыз деле Фарид агабызды урушкан чыгар. Акыры мамлекеттик кызмат оюнчугу эмес го. Менден кийин КСДПны сен жетектейсиң деп мага убада бер. Чынында Атамбаев президент болуп турганда эл күткөн көп мүчүлүксүздүктөргө жол берилип, кээ бир үмүттөр да өчкөн. Ошол эле маалда Атамбаевдин өлкө башчысы катары жетишкендиктерин да айтыш керек. Ал атаңдаштык негизде шайлоону өткөрдү. Добуштарды туурасын айтурган автоматтык системаны киргизди. Конституцияда жазылгандай бир мөөнөт президент болуп отурду. Бир нече жолу Атамбаев менден кийин КСДПны сен жетектейсиң деп мага убада берген. Эгерде Атамбаев партиянын келемиштерин кууп, аларды жоюуга бел байласа, мен Атамбаевдин ордун басуун ойлонуп көрөм, дейт активист Адил Турдукулов. Толкуп жаткан Тогуз Торго Ички иштер министрлиги куралданган собордун аскерлерин алып барды. Жакында Тогуз Тородо алтын кенине байланыштуу болуп өткөн митингке Ички иштер министрлигинин башчысы Улан Исраиловдун тапшырмасы менен Жалал-Абад облусунун ички иштер башкармалыгынын башчысы Акылбек Мамасеитов 200 ашуун куралданган собордун коштоосуна барганы айтылууда. Ички иштер министрлигинин башчылары бул кылыгы менен тынч отурган элдин тыгыжырына тийди. Айрым маалыматтарга таянсак, бул алтын кендердин үзгүлтүксүз иштешине ички иштер министрлигинин орун басары Данияр Абдыкаров жана Жалал-Абад облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы Акылбек Мамасеитовдун кызыкчылыгы бар экени айтылып жүрөт. Демек, жел болбосо дарактын учу шуудура бастыра. Шадиев менен Турсунбеков качан камалат? Кече жакында Жогорку Кеңештин эл аралык иштер бөлүм башчысы Закиров Арсен деген жигит Чыңгыз Айтматов атындагы Санкт-Петербургда берилүүчү 30,000 доллар сыйлыкты жеп алыптыр деп айыпталып, УКМКнын абагына камакка алынды. Жогорку Кеңеште кечиримдүү булактарга түшкөн маалыматтарга ылайык, акча каражаты Аскарбек Шадиев колду болуп, Чыныбай Турсунбеков калкалап, орто жерден айран ичкен кутулуп, челек жалаган тутулуп дегендей, азабын күнөөсүз жаш жигит Закиров Арсен тартып жатып тура. Шадиев жедиби? Же Чыныбай Турсунбеков экөө бөлүп согундубу? Болбосо эмнеге Чыныбай мырза Шадиевди калкалап үндөбөй отурат деген суроолор көп. Жогорку Кеңеш 5 жылда 4 миллиард сомго жакын акча коротту. Жогорку Кеңеш 2013 жылдын январь айынан 2018 жылдын март айына чейин өзүн каржылоого 3 миллиард 756 миллион сом 578 сом коротту. Бул тууралуу ачык айкын бюджет порталында жарыяланды. Бул сумманын басымдуу бөлүгү 2 миллиард 605 миллион 929 миң сом депутаттардын, парламенттин аппаратынын жана кошумча жалданган кызматкерлердин майнасына жумшалган. Анын ичине негизги айлык, ага кошумча акча, компенсациялар жана башка каражаттар кирет. Жогорку Кеңеш мындан сырткары 399 миллион 999 миң сом социалдык фондко төлөгөн, 117 миллион 523 миң сом кызматтык сапарларга кеткен. Бишкек ТЭЦ-индеги авария боюнча Кытай компаниясы үн катты. ТЭЦ-теги эски блокто авария болгон кезде жалдаган тараптын буйругу менен жаңы блок ишке кирүүгө даяр болчу. Айрым адамдардын ТЭЦ-теги аварияны жаңы блокко байланыштырып жатканы такыр түшүнүксүз. Дагы ушул жаңы блоктун кызматкерлери башкалар менен чогуу шаар жылуулук системасын миллиарддаган чыгымдардан сактап калышты. Ошондой эле компания Кыргызстан менен Кытайдын достук мамилеси үчүн кошумча иштерди дагы аткарып жатты деп айтылат маалыматта. Ошондой эле аварияны шылтоолоп компанияны каралагандар Кыргызстан менен Кытайдын кызматташуусуна доо кетирүүнү каалаган күчтөр бардыр деген божомол маалыматта белгиленген. Мелис Турманбаевдин ички иштер министрлигин сүзүп кирип барганга кандай акысы бар? Өзүңөрдү баскыла. Азия Ньюс гезити. Мантык улак Мелис Турганбаев аз күн мурда эки жан сакчысы менен ички иштер министрлигинин орун басары Данияр Абдыкаровдун кабинетине кирип барып, ал жерден сабап сала таштаганын жазып чыкты. Милициянын килейген генералы ички иштер министрлигинин эшигин тээп кирип, министрдин орун басары чакалап жатса, милициянын кадыр баркы кайда калган? Уят эмеспи я? Милициянын бийик сересиндегилер ортосунда мындай зөөкүрдүк өкүм сүрүп жаткандыктан катардагы кызыл шапкечиндер жырткыч чокойчон көчөдө жүрүшөт да. Турганбаев мырза ич күптүсүн Абдыкаров менен ээн тала. Эрме чөлдө чечишип алса болбойт беле? Генералдан мындайды күткөн жок элек. КСДПчылар съездге качан чогулары белгилүү болду. Өлкөгө туруктуулукту орнотуп, экономиканын жанданышын камсыздаган КСДПнын кезектеги съезди 31 мартта өткөрүлөт. Бул тууралуу партиянын саясий кеңеши кабарлады. Жогорку кеңештин депутаты Марат Аманкулов: ушул аптада партиянын саясий кеңеши чогулуш керек, ошондо съезд акыркы датаны бекитебиз, дейт. Социал демократтардын съезди көпчүлүктүн бүйүрүн кызытып жатканы талашсыз. Анткенанын түптөйчүсү экс АЖОбуз Алмазбек Атамбаев билдирүү жасаары күтүлүүдө. Бул сапар ал киши кандай кептердин ортого салат? Күтө туралы.